Assalamu alaikum, урматтуу туугандар, Жалал Абад шаарынын тургундары жана меймандары, Адилеттүү жарандар каналынын подписчиктери, колдоочулары жана хейтерлери. Азыр мен могул Барпы Сейил көчөсүндө турам. Билесиңер, былтыр муну кеңейткен. Муну канча метр болуп, ошондо кеңейткенде жаңы полотно ташалганда могул жергечи деги Рыда вокзалдын көчөсүнөн баштап могул жерден шаардын чек чейин бул жаңы жол асфальтыны оңдогон. Бирок арадан бир жыл өтпөй уже бузулуп баштады да, бузулуп азыр өткөндө бир чыгарган элем, ошону кайра оңдоп атат азырчы. Азыр тартып чыгарам. Ошондо мен кимге, мэрияга эмес, башкасыга кайрылгым келбейт. Мен именно ошол жолду оңдогондорго, тендер менен утуп жол оңдогондорду, жол оңдогон фирмаларды ээлериге кайрылгым келет. Урматтуу дорожниктер, силер жасап атасыңар буну. Бирок кээ бириңер, бардыгыңар эмес, кээ бириңер сапатсыз жасап жол бузулуп баштап атат да. Арадан бир жыл өтпөй, даже 2 жылда гарантийный срокко жетпей бузулуп атат жол. Бул күнгө чейин бул силердин жанагыңар өтө берет эле. Себеби кээ бириңер тааныш билиштер, чоңдорду фирмалар бар, депутаттарды фирмалар бар. Бирок бул жака бир айтып кетейин, биз Адилеттүү жарандар командасы бул мындай нерсени жөн койбойбуз. Бул маселени көтөрөбүз. Шаардык кеңешти астында элди, башка мамлекеттик уюмдарды, экотехинспекция, ошол эле кабыл алган комиссиянын алдында ушул суроолорду көтөрөбүз. Эмне үчүн жолдор сапатсыз курулуп атат. Азыр бир аз тартам, көрөсүңөр. Мен айткан жерлер мына арадан бир жылда өткөн жок. Азыр уже жол бузулуп, тротуарлардагы кычык уже оңдоп баштаптыр. Кайсы фирма жасаган буну билбейм. Мэриядан тактайбыз. Бирок муну карагыла. Бул арадан дагы бир жыл өтпөгөн үчүн, жанагы гарантиясы өтпөгөн үчүн ошол жасагандардын эсебинен болсо керек. Аны анык билбейм. Жолду кабыл албаган болсо, ошо жолду сагандар өздөрү оңдоп бериш керек. Бирок комиссия кабыл алып койгон болсо, анда шаардын бюджетинен оңдолот да булчу. Ошондо сизди, мени, биздин бардыгыбыздын чөнтөгүбүздөн кеткен акча бул. Ошого кайрылат элем дорожниктерге. Урматтуулар, жасаганда жакшы жасагылачы, эптеп жана кылбайлы. Мына бир жылга жетпей уже жол бузулуп, кайра оңдоп атасыңар. Бул эмне деген көрүнүш? Рахмат барыңарга.